Салам, достор! Медиа Маркт Топ жаңы платформасы. Бул платформада биз вложение кылып, акча таап иштесек болот. Албетте, немеде, вложение кылган сайттарда риск бар, риск бар. Ошон үчүн рискке даярмын дегендер иштесеңиздер болот. Бул жерде VIP тарифтеринин баасы турат. Регистрация болуп киргениңизден кийин VIP тарифтердин бааларын бул жерден көрө аласыздар. Эң жогорку VIP 10го чейин бар, бирок рискованный да. Могул жерден депозит деген жерден депозит салабыз. USDT TRC20 салгандан кийин бизге могул VIP 1 тарифи ачылат. VIP 1 тарифи 6 доллар. VIP 1 тарифи 6 доллар болуп, эки задание аткарабыз. Ошондо 0,8, күнүнө 0,8ден иштейбиз. 6 доллар салып, күнүнө 0,8ден иштесек болот. Ал үчүн мына баскычты басабыз. Ушул жерден өзү да 0,8ден баштап вывод кылып коюлат экен. Бул жерге Трон адресибизди коебуз, либо Трон түрүндө, либо неме, USDT түрүндө чыгарсаңыздар болот. Мен USDT түрүндө эле чыгарайын. Мынакей, эми Трон адресибизди бул жерге коюп алгандан кийин «Вывод confirm» деген баскычты басабыз. Бул жерге пароль түзөбүз. Регистрация учурунда пароль түзүп киребиз го, ошол пароль түзүлөт. Андан кийин бул кичинекей баскычты басабыз дагы, биз ушул жерде мына Team деген жерден өзүбүздүн реферальный программа, реферальный ссылкабызды алсак болот. Ар бир катталган адамыбызга биринчи линияга, эгерде катталган досуңуздар депозит кылган болсо, биринчи линиядан 10%, экинчиден 3, үчүнчүдөн 2% сиздерге прибыль болуп түшүп турат. Муну главный экраныбызга дагы чыгарып алсак болот, себеби дегенде бул күнүнө задание аткарып, акчабызды чыгарып турушубуз керек. Ошондуктан главный экранга чыгарып алсаңыздар дагы болот. Бул жерде финанс рекорд деген жерден ошол немени көрсөңүздөр болот, чыгарган акчаңыздарды көрсөңүздөр болот. Азыр болсо мен бул жактан кошелек текшеребиз. Мынакей, достор, 0,8 цент доллар дароо келип түштү. Бул жерден көрсөңүздөр болот. Мен Binance биржасына чыгарганмын, биржага келип түштү акчасы. Баарыңыздарга ийгилик!